саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр жана биздин кыргыз радиосу аркылуу угуп жаткан угармандар жалпыңыздарга салам айтабыз кутмандуу күнүңүздөр менен биз маек төр көрсөтүүсүн маданият каналында түз эфирде баштадык бир саат алкакта биз менен бирге болуңуздар кызматыңыздарда аты жөнүм улукман атабеков ал эми бүгүн музыка дүйнөсүнө саякаттайлы музыка дүйнөсүнө сапар тарталды деген тилек менен кыргыз музыкасы деген темада талкуу кылып албетте кыргыз музыкасын угуп жан дүйнөгө жан азык топтойлу кулактан кирип пойду алган керемет чыгармалар сиздер үчүн тартууланмакчы ал эми маек төрүнөн орун алган коногубуз менен тааныштырып мен сөздү баштайын кыргыз республикасынын эл артисти үчүнчү даражадагы манас орденинин ээси эне сай тобунун негиздөөчүсү жетекчиси адам оркестр курмангазы азыкбаев студиябызда агай студиябызга кош келипсиз арыбаңыздар бүгүн кыргыз музыкасы кыргыз музыкасындагы нукуралуулук боюнча кыргыз аспаптары боюнча сөз кылалы деп атайын чакырдык убакыт бөлүп келгениңиз үчүн алгач ыраазычылык билгизем эми кыргыз музыкасы дегенде эле эмнени түшүнөбүз сөздү ушундан баштайлычы агай кыргыз музыкасы кандай эле бүгүнкү күндө кандай эми кыргыз музыкасыны эмне түшүнөлүк дегенде кыргыз музыкасы кыргыздын жан дүйнөсү кыргыздын үнү жыты жүрүм турушу адеби болгон кыргыз кылым каарыткан эл болот ошонун баарын топтоп келген тажрыйбанын баары тең ошонун ичинде музыка музыкасыз бул көңүл дагы болбойт да ички жан дүйнөсү ар дайым кайсы жумушка барса дагы кайсы жакта жүрсө дагы атчан жүрөбү жөө жүрөбү баардык жагында ошо ыр менен коштолуп музыка менен коштолуп жанакы комузун кыл кыягын чоорун башка аспаптарды кошо ала жүрүп ошо менен эргүүгө келип чыгармачылык жолдо жүрө берчү чабандар деле ошо комузун чокусуна алып барып алып ойноп жылкычылар болобу кайсы болот ошол музыка дүйнөсү менен чогуу айкеш шайкеш болуп табияттын сырын билип жаныбардын тилин билип ошолор менен чогуу өсүп чогуу өркүндөп ошо жанагы чымчыкты сайраганын угуп чымчыкка окшош музыкаларды чыгармачылык жолдо жазып ушундай көп нерселерди кылган да ошон үчүн кыргыздын өзүнүн жыты өзүнүн колорити бар да ошо менен жашап калган ошон үчүн биздин жанакы бизден улуу муундарыбыз ошо кыргыздын жытын калтырып кеткенге ошолорго биз миң мерте ыраазычылык айтышыбыз керек себеп дегенде өзүнүкүн жоготпой түпкү өзөгүн түптөлүшүн бизге мындай эстафета катары бизге өткөзүп бергенине андан башка эми канча деген арстан атабыздын беш жүздөн ашык күүсү бар экен анын бирөөсү дагы жакшы аткарылбай калды эми андай анда ушундай технология жок да жазып алгандай бирок ошол бияк азыр уландысы уланып ошо азыр өсүп өркүндөп аткан мезгили да эми технология келди жазып калып атат чыгарып атат бирок ошол себептен эле кыргыздын музыкасы дагы жакшылап өнүгүш үчүн бул аспапты өстүрүш керек аспаптын ичинде ошол тыгыз байланышы бул гармония айкеш шайкеш келип турган ушул аспаптарыбыз көбүнчөсү унутулуп калган да себеп манас доорундагы манаска чейинки доорлорду чогуу карап ошо камтып келсек жүздөн ашык аспап бар экен эми hmm. анын ичинде эмне деген аттар бар ошол эмнеден жасалган кандай чертилчү эле кандай ыкма усулдугу болгон ошонун баарын тең артынан ушу музыкавед критик деп коебуз ушунун баарын тең баягы изилдеп иликтеп жиликтеп ошону касып чыгып кайра жандандырып жа тирилтип туруп анан элге таратып турса ушул жакшы дем күч берет эле го дейм жакшы кыргыз музыкасы демек өзүнүн колорити бар ошол атадан балага өтүп мурас болгон ошол табият кубулуш менен э ә? менен жан жаныбарлар менен тыгыз байланышта бүгүнкү күндө баягы элүү жылда эл жаңы дегендей эл жаңырып атат ааламдашуу доору болуп атат биздин ошол нукура музыка дүйнөбүз бир өзгөрүүгө дуушар болуп жаткан жокпу эми заманбапта деген ааламдашуу мезгили келгенден кийин өзгөрүүлөр көп болду да себеп деген ушул заманбаптан калбайын деп бул бір жагынан коңшу элдердикинен келді, запад деп коебуз ошо тияктан келип аткан музыкалар бар ошо менен экөө чогуу никеленгенден кийин башкача колориттер дагы чыгып калды ага дагы маани бериш керек бирок ошого карабастан кээ бир жерлерде кыргыз ұғыз оркестрлеринде баякы кыргыздын өзүнүн жытын сактап калгандар дагы бар эми hmm. ал айла жок экен биз деле эне ошо жанакы чет мамлекеттик колориттерди же болбосо башка эмелер ушу айкашып шайкеш болуп кетет бирок биринчи орунга ушул кыргыздын аспауын ошону даңазалайлық деген ниет менен ошентип ачылган да ошол кездеги музыканттардын көз карашы ой пикирибиз чак келген үчүн ошо көпдеген чыгармалар ошондо жакшы пайда болду да жарыкка чыкты мына ошондой чыгармалар менен деле азыр алектенип ошо менен өмүрүмдү сүрүп келатабыз а бирок чындыгында бузулган музыкалар бар толтура эле себеп бир карасаң кыргыздын эле сөзү мындай карасаң өзбекче музыка чыгып атат бир карасаң тажиктин музыкасы чыгып аткандай бир карасаң американын музыкасы чыгып аткандай болуп кетет бирок ошону түздөп ирэтине алып келиш керек кээ бир жерлердечи бул бийге жакшы экен деп эле ресторанга жазган музыканттар бар оранжировщиктер анан баякы заказ алганда момундай жазып бергиниң деп ошо оранжировщиктерге берет да ал бычыйт мындай мындай кылам деп анан ошондойлор пайда болуп калат анан биздин бала бакчадагы жаш муундаргаг эме неберелер болуп калат алар ошондой музыка менен тарбияланып калышы мүмкүн ошон үчүн тарбияны баягы биз тарбияланганда бир кара радио бар эле илинип калчу сандыкка төшөк салып берип коет эртең менен беште таң атпай беште кыргыздын күүлөрү менен комуз чыгып турчу уктап атып ошо комуздун жыты үнү колорити каныңа сиңип калат анан ошо менен тарбиялангандан кийин ә, сен уже даярдыкка көрүп калат экенсиң да сен уже даярдайт экен таптап ошо күүлөр композиторго бир жаратмандыкка ошого жол ачып берет да мына азыр эртең менен турганда эле ошо ким ачылгандан кийин эле кыргыздын күүлөрүн бере берсе уйкусу дагы жакшы болот анан өзүлөрүнө уже канынан кеткенден кийин кийин таза кыргыз болуп чыгат да жакшы агай сөзүбүз куру болбош үчүн мына ушул нукура жыттанган кыргыз жыттанган кымыз жыттанган бир жакшы чыгарма ойноп берсеңиз анан албетте могул жерде турган аспаптарга да токтоло кетсеңиз жакшы болот эле бул жерде эми аспаптардын бир үчтөн бир бөлүгү го деп ойлоп атам сиз элүүдөн ашык аспапта ойноп жүргөнүңүздү билебиз бул аспаптардын ар биринин бир чоң тарыхы бар мүмкүн болсо токтолуп кетиңиз эми баардык аспаптардын баарын алып келгенде анда бияктагы студиядагы кишилер айтмак эм мунун баары батпайт ейт анан убакыт деле ченемдүү берилген андан көрө бул өтө мындай таанылмаган аспаптар менен тааныштырып кетейин деп атканым ошол эми азыр биринчи саранайдан баштайын биягы заманбап бирок негизи сурнай кернейдин аты анын бир туугандары болгон ар бир аспаптын бир тууганы болмоюнча жалгыз төрөлбөйт экен эми биз туулат деп малды айтабыз төрөлөт деп адамды айтабыз ошондой эле аспап дагы төрөлөт hmm. ошон үчүн бул ар бир сөзгө маани беребиз да анан ошо могу ушундан мен бир ә, молдобасанов атабыздын ә, жайлоодо деген чыгармасын бир эки куплет ойноп берейин себеп баарына жетишип калалык да hmm. убактыңар аябай ченемдүү экен келиңиз hmm. манда молдобасановду ойноп берейин э ә? hmm. <coughs> yeah <laughs> ага Бұл аспап ушу керне сурнайлардын бір тууганы деп калдыңыз сарынай анан қаранай деп бөлінеді. Бұларды ушу манас лимінде айтылат бирок көп байкабай қалды. да най деген сөз көп қолдыны себеп деген кийин анан сыбызгы анан ыбызгы деп қалдық та. Емі ыбызгысы бұл, сыбызгысы бұл. сыбызгы жөн эле өзү жалгыз төрөлгөн мұның мунун балдары да себепдее мунун деген бул эми тенор десек анан альт анан сопрано сопранино деп кичирейип кете берет да мына чопо чоордун деле кичинекейи болуп атпайбы эми биз эркелеп мынтип айтып коебуз бул деген чөбөрөсү тигиндей депчи жоголуп кетпегенге эми оркестрде мунун түрлөрү көп экен да мунун кичинекейи деле жүрөт үйдө моундай ушундай болуп калган да мындай кичинекей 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 болуп анан кол батпаган жерлери дагы бар мунун баары тең эми камыштан же болбосо ар кайсынан жасады да камыш чоор дагы жоголуп да чоң чоң қамыстар бар болчу калың ошондон эле чабандар жасаган да уста зергерлер аябай катуу күчтүү болгон ошол камыштан жасалган аспаптар деле жоголуп кетти анан ошол издеп жүрүп мындай көрүп калсаң ошондойлордон жасайсың жана куурай деле жоголуп кетти да куурайды көбүнчөсү башкирлер колдонуп жүрөт мынтип ойноп а биз аны чоор деп атап алдык негизи чог чоордун дагы бир туугандары бар да анан камыш чоору бар анан тиги куурайышы куурайы бар эми жөн эле эметпей ошону карап анан кечирим сурап туруп анан кесчү да жанагы долоно баатырлар көтөрүп жүрбөйбүч чокмор кылыпчы аны дагы жөн эле кесе бергенге болбойт ар бир нерсесинен уруксат сурап қарғыш албас үшін мындай hmm. орысша айтқанда карму чтоб не заработать дейді да ошонун баарын тең кечирим сурап туруп алып анан жасайсың ошондой эле мүйүздү жасап атканда мен жөн эле мүйүз десем анан манас илимине келгенде муну деген өзүнүн чууген экен а биз оркестр адам деп эле айтып көнүп калды да анан эмнеге мындай оркестр которо албайбыз десе көрсө манас илиминде эчак эле айтылган экен чуугенде чуугендин бир тууганы жетиген жетигендин бир тууганы тогуз экен эми мунун өзлөрүнүн саны бар анан жирасы бар ошол экөөнү кошкондо сан жира болот анан бул аны айтып отурсаң кандай мына 9 ген деген жоголуп кетти 9 кылдуу бүт 9 баласы тең согушка барып анан өлүп келген да анан арманыда ошо 9 тогузунчу кылды тигип анан атасы өзү өлөт да ошол ар бир кылга арнаган балдарына дагы арнаган да ошон үчүн үндүн кучагында жашайбыз бұл энергия ошол энергияны туура колдонуш керек да Бізде оору деле ысык суук деп атпайбы ошондой эле минус плюс деп бөлүп атпайбызбы бара эмеси Ошондай бір ғанатын материальный осы бір ғанатын рухани байлық болуш керек да ошону экөөнү болғанда бүркітті учасың ошон үчүн бунун өзүнүн ичине киргенде анан жана частота анан герц дегенге кирип кетебиз бул өзүнчө чоң илим чоң илим ушул аспаптарды өзүңүз айтып калдыңыз арасында байғылы жок болуп бара жаткандары бар аны да жасаштын өзүнүн ыкмасы бар деп ушул аспаптарды жаңылоодо жок болуп бара жаткан бир үйлөмө аспаптар болсо аларды кайра жасап анан жайылтууда аны кийинки муунга үйрөтүүдө жаштарды кызыктырууда ошол эле музыкалык мектептен баштап жогорку окуу жайларга чейин окутуп Ә, бул аспапты жөн эле бир үйлөмө аспап эмес мунун тарыхы мындай тарыхы тигиндей деп үйрөтүүдө кандай иштер жасалып атат эми ар кайсы бир жерге чыкырып калган кезде ушул аспаптар тааныш дегенде анан мен ушул ар бир аспаптын өзүнүн өмүр баяндарын айтып берем да мисалы ушул чуукен шайлообек дүйшеев чоң акыныбыз залкар акыныбыз десек жаңылбайм себеп деген ушу чуукен дейт оркестрди жерде окучу деп мен сая көргөзүп туруп анан үйрөткөн мезгили бар да анан дагы бир ә, жакшы жаңылык эй ә, курмангазы ушу сенден чыгат бирдеме могу аспаптардын артына сая түшүп алчу уйгактай болуп деп түгөлбай казаков агабыз айтып ошондон кийин кызыга баштадым негизи биринчи аспаптарды эми эмне раскладушканы кесе коюп эле көсөнүп көсөнөп эле ойной берчүбүз да же болбосо айылда бир уста кетип баратып туруп макис менен дарақты кесіп туруп эле анан ышкырык жасап берип койчу эми ышкырык аспаптар деле жоголуп кетти да түрлүү ышкырыктар бар болчу эми ошол өш ышкырыктар менен жылаан менен арбашуу деле жоголду да мен бекеринен айткан жокмун могу жанагы чымчыктын мышыктын гүлдүн жыландын азбукасын таптым кээделер ойлойт бул чың коргонго барыш керек мээсинен айнып калды деп андай эмес адам баласы өзү токсон пайыз иллюзия менен жашайт ошондон чыгып өзүн көрүш керек өзүн көргөндө өзгөрүү деген сөз ушул өзү кантип көрем десе түпкі өзөгүнө тегіне тамырына уңгу таласын билгенде төрт тарабы төп келишкен төрт тарабы қыбыла болады өзүн танымайынша мен киммин астыга койгон муратым анан мақсатым болуш керек мурат деген бұл цель мақсат деген бұл мечта біз орын алмашылып қалғанда илгери бата бергенде ай балам муратыңа жет деп ушул бүт баарын жакшы баталачу да андайлар жоголуп кетти да ошондой эле могу чугенге келгенде илгеркилер эмне колдончу муну баякы жоокерлер у деп эле баягы сурнай кернейдин үнүн туурап эле ошондой сыяктуу болчу эми жез найлар бар жезден жасалган түрлүү аспаптар жоголду да ошол себептен анан могу чуу кенге келгенде мунун деген аркары менен текелердин мүйүздөрү жайлоодо түшүп калат ошондон терип терип отуруп анан жасаганда бугу көсөнөгүн билбей койдук көсөнөгү казыркы бул көсөнөгү казыркы биздин 21 биринчи кылымда до реми фасоля си деп бүт баардык аспаптардын баары тең бирдей окшош кылып койгон орусча айтканда звукоряд бирдей болуп калган hmm. илгери андай эмес экен да шахматный көсөндүү болгон экен да hmm. а бул деген мээге биздин кушка киндикке тилдин гимнастикасына йогага дем алуунун ден соолуктун дем алуусуна тыкыз түздөн түз жардам берет экен анан ошол себептен буга келгенден кийин анан көчөнөктөрүн момундай моундай кыласың дегенден кийин а ушундай турбайбы суроо жок суроо жооп аласың да ошондон кийин анан ушу чуу кен деп калдым дагы анан ошу чуу кенди кээ бир эми кээде жерлерде ушуну колдонуп бул чуу кен өзүңүз жасадыңыз же бул чуу кенди өзүбүз жасадык бул деген атабыз бар болчу өзү геолог раматылык Ошо кешеге барып анан сураштырып келгенде ал киши таштын сырларын көп айтып берді эми геологдор деген таштын сырлары бізде таштан жасалган аспаптар дагы жоголуп кетти да эми укмуш эми ошол киши анан биягын кандай кылам бул жери мындай деп айтып атат деп аян аркылуу анан эметип атып анан таппай койгонбуз канчасы далай талаадан терип келдик жайлоодон бузулуп анан бирөөсү аман калыптыр ошол баякы акыркы эмесинде себеп деген ай толгондо муну ушу үчүнчү этажыма коюп койгондон кейін ертесі чийейин десем эле чийилип калыптыр көсөнөктөрү анан көсөнөктөрү чийилип калганда муну менен кантип ойнойт деп эметсем анан мунун звукоряды башка болуп атпайбы звукоряд дегени мындай өзүнүн рети кеткен нәрсе тура эмес экен да биз моу туура экен да илгери ошон үчүн илгери шахмат дебечү сак мат дечү а сак маттын гапла группасы эр один на один болот ар бир аспапты илим менен билим жетелеп жүрөт жана бир тууганда бири бири менен жетелешип жүр эриш арка керишэра ошон үчүн бул аспапды жөн эле төрөлбөйт экен да анан бул аспапты кыйналып атып эметип анан эмне үчүн бул күүлөнбөй атат десе көрсө тилди изтетиш керек экен да тилдин гимнастикасы анан туура демек бул жактан бүт мээден команда кетет да анан бияка кеткенден кийин анан ойлонуп анан илгери кандай кылып жасаган могу заманбаптыкн азыр муштук көрсө могу мүйүздөн эле өзүнө өзінен жасаган екен. да ушундай цивилизация ошол жердеги доордо жашап аткан ошол мезгилдеги кантип десе көрсе бул деген моуну отқа салсаңчы кайнатасың 12 эки сааттан ашык анан клей болуп қалады. жана бизде деген боз үйлер сынып калабы же дагы бирдеме болобу клей ушул экен да анан моунун ичи арифметика экен да муну мен патент кылып атам а патент қылғанда ічкі арифметикасын мен берген жоқпын жокмун hmm. муну кыргыз эли ойнош керек кыргыз элине ошончо кыргыз эли жөн эле эме кылган эмес да ошон үчүн бул мындай чыгат кана бир абд... кайрып бериңизчи абдыласты ойноп көрөйүнчү сага ооба жакшылап сөзүбүздү üstі... чуу кен менен тарыхы менен айтып калдыңыз үнү кандай чыгат деп угармандарыбыз көрөрмандарыбыз дагы күтүп атат болуш керек ушул сиз ойноп аткан аспаптардын коштоосунда азыркы ырчылардын ырларына музыкасына шөкөттөөсүнө кошулган кыргыз бир музыканын нукуралуулугун уга алабызбы аралаш чыгып атабы мисалы кыргыз ырлар эми энесай ушул аспаптарды сай аласызбы энисай тобунда ушул аспаптардын баарын бар бар өзүмө келген дээринде бар балдарды тарбиялап атам бизде көбүнчө музыканттар калыптанып калган нота берсең ойнойм нота бербесең ойнобойм бул бир экинчи ошол өзүнүн устаты ким болсо ошондон эле тарбия алган башка устаттарга кайрылган эмес мамиле мамилени коюп ар бир жерден муну чокуп үйрөнөйүн тигиндей деп үйрөнүп ошонун артынан сая түшүп алса уйгактай болуп көп нерсеге жетишет анан азыркы карап көрсөң эле бир тармакта эле болуп калган ушундан башка болбойт биздин

бұл мен эмне наркы дүйнөгө алып кетмек білем келгиле үйрөнгүлө десе эле ушу баягы эле мындай деп эле же комплекс барбы же жалтанабы қанша баланы чакырып атам эй окуй бер күрөнкеевиңди абдраевти окуйсуңб консерваторияны келип үйрөнүп алчы ушуну саған кийин пайдасы тиет деп атам да жыйырма биринчи кылымда бир аспап менен эчтеке кыла албайсың бирок ошол аспапқа он эки саат көңүл бурушуң керек да мен ушул азыр алтымыш үчтөмүн күнү түнү менен эле аспапты кучактайм эшиктеги жумуштарды бүтүрүп келгенден кийин эле студияма чыкпайм себеп өп жытташып эле канча деген аспаптар жатат чертеждор чийилген эми ал менен бияк даяр болгондо тияк берет экен ошону айтат ошондо анан бул аспаптарга дагы баталайбыз да эми карап турсаң укмуш болгон экен да мына көчмөндөр көчүп отуруп алып комузун сындырып алды бирок көчүш керек турбаш керек да комуз ойнолбой калды жолдон кетип бараткан жылан көрүп калса кээ бирөөлөр өлтүрүп алат байкабай ошоны терісін алып келіп туруп эле капкак кылып ойгон ал терісі өзі клей ш деп чапталады бекем чапталып қалады ана ойнай береді мынау ушундай болгон да анан эми андай нерселерди айтып отырсаң эле жоқ момундан шықпаймыз деп эле сыбызғыны кармап алып эле сыбызгынын менде қазір деле алып келдім тиякта алты эле көсөнөгү бар болчу эми ошол алты көсөнөгүнөн хроматизм жасап атат ошон үчүн заманбаптан калбай өзүнүн чыгармасын ойноп дагы дүйнөлүк классиканы даг кошо ойногонго аракет кылыш керек мына ошондо гана өркүндөйт да эми азыр деген убакыт өзүнө ошондой алып киргенге анан жакшыга жанаш жамандан адаш дейт көп эле бир эле тармакта тура бербей башка жанрларды кошо алыш керек себеп дегенд ааламдашуу процессинде сен артта калбашың керек бирок өзөктү кетирбей кармаган киши гана төрт тарап төп келишет мен ошон үчүн бул аспапты массовый таратайын деп атам оркестрде азыр кара молдо орозовдо могуну деген эме дейт тростевой инструмент дейт трось салынып атпайбы андай үндөр жок ал кларнетти кошуп койгон а мен кларнет сопрано саксофондорду мен ушун менен заменять этип атам мына сопрано саксофондук мына карабайсыңбы кандай үнү муну эмне үчүн колдонбойт ошо эстрада деле мына жатпай танан муну колдонсо болот да ошондой колдонуш үчүн аспаптар жетишсиз эмеспи уста жагы кандай бизде мисалы кененирээк эми мамиле түзүп эле мен даы ойнойт элем десе анан кур намыс деген бар да эми момундай карап <laughs> ошол кишиге баягы орусча айтканда унижаться кылбай эле коеюнчу деп эле тура берет а негизи мунун артынан ушуну бакканда гана келет экен hmm. ар бир жакшы нерсени багып ошону бапестеш керек бирок жаратылыш менен тыгыз байланышы болуп анан ушул жаратканга ыраазычылык айтып тұрғанға чексиз разы жаратқанға миң мерте ата тееңе болгондо ана тамыр иштейт дагы анан саға жардан берет а мунун көсөнөгүн деле кантип таптым мен жөнөкөй эле бир оюнчуктан табылып қалды дагы анан суроо жоп болғаннан кийин эле эртеси баягы чийип койгон жагым бар өзүмү отырған жағым. карасам эле мондай бул туура эмес чийилген жер тура деп жазады. эми мұны айтсаң дагы жана мен айтып кетпедимби башында бул мээсинен айнып калганго деп айтады. Жоқ, андай емес ар дайым кыргыздын илими илім, жогору турган экен мен акыркы жылдары улукман айтып кетейін бул жерде мындай кез кез чакырасыңар силер көп деле ушундай учур мезгили болуп калганда астрономия астрология астрофизика квантовая физика генетика наука родология эзотерика цифрология нумерология пифагор рун тамгалары анан жай сан жаясың анан сан анан ошондо ачылып берет а сен өзүңдүн түпкү өзөгүңдөгү тегиңди билбегенден кейін жөн эле тирүү өлүк соодагер үйгө келесиң тыйын чычкан бир жерде айланып жүре берет болды эчтекеге эметпейсиң мен жашап мен ментиги сен елге қызмат қылған елдің кичүүсү болғаның ошондо ғана саға келет бұрок ата бабадан қалған мұрасты біз барктап даңқтап даңазалап аска зоо чокусуна желегибизди желбіретіш керек да чет мамлекетти ушул аспаптар менен эле еврейін келіп угуп атат э эмне деген үн дейт бұл компьютерде жоқ кел киргизип алайын семплериңе дейт эй кереги жоқ бунун деп біз бербейбиз бұл ушул аспап менен эле жеңип атпаймбы мына мо ыбызгыны қазір ойнап берейінші сізге э көп сөйлеп қойдым окшойт музыка кана эми алтынчы күнү кечиндегисин ойнойун укмуш сонун бұл экөө бір туған сыбызғының бір туғаны ыбызгы мына келиңиз бир чыгарма бар болуңуз урматтуу телекөрүүчүлөр жана кыргыз радиосунан бизди угуп жаткан угармандар бизге жаңыдан кошулган көрөрмандарыбыз болсо да айта кетели бүгүн маек төр көрсөтүүсү маданият каналында түз эфирде кыргыз республикасынын эл артисти курмангазы азыкбаев менен биргеликте кыргыз музыкасы анын укуралуулугу кыргыз улуттук аспаптары үйлөм аспаптары анын жаралуу тарыхы туралы сөз кылуудабыз эми кыргыздын ушул добушу комузу аны менен катар ушул улуттук аспаптары буга чейин ошол жана манас атабыздын доорунан бери биздин заманга чейин жетсе биздин заманда дагы бир жаңыланып жаңычылдык менен бир жаңы аспаптарды ойлоп табуу иштери да жүрүп жаткан экен анан чет жерде дүйнөнү түрө кыдырып жүрөсүз да агай индияга барсаңыз керек эле индиядан бир укканым бар ушул аспаптарды ойноп атканда жанагы жылаандар арбалған айтып калдыңыз бул кыргыз музыкасынын нукуралуулугунун бир өзгөчөлүгүбү же кыргыз аспаптарынын бир касиетиби токтолуп ә, кетсеңиз эми ал жерге биз эм индияга төрт жолу кореяга кытайга бүт дүйнө жүзүндөгү ар бир мамлекет төрттөн үчтөн экиден бирден барып келгени бар да жүз элүү мамлекетти кыдыргандан кийин такчалып бышат Анам барсам эле ошол баягы бүт баары тең эле өзүнүн эле музыкасын ойноп эле жылаанды бийлетип башын чыгарып ошентип атты анан мен жөн турбай кал алардын аспабы деле биздикине окшошпу же алардыкы башкачабы окшогондор бар бар э окшогондор бар себеп дегенде берки бабур ата барган жактагылардын каны генетикасы бизге жакын а азыр бизге келип окуп аткандар болсо еврейлердин лөлүсү болот муну биз санжырачыбыз да муну изилдейбиз ар бир улуттукун анан анын иденттүүлүгүн анын мүнөзүн өзүнүн жүрүм турушу адеби кандай кандай жүрүшөт деп ошонун баары барганда жөн жүрбөй ошонун баарын иликтейсиң бул керектүү нерсе экен да аларга кандай мамиле түзүш керек кандай достош керек эмнени ай ала жүр дегендей бүт баарын тең эметебиз анан ойноп эле ошонус менен мактанып атат анан жөн турбай анан аспабым алып чыгып туруп анан жөн да шокмун да анан келип туруп анан кыргыздын музыкасын баштап эле ойной баштасам баякы мешокто турган тиги эмесинде куржунунда турган эеле беш алтоо мени ээрчип алса болобу анан мен корктум качсам бұлар бат жылат экен да индустар чырылдап атат биякта эмне біздің бизнес а мен жөн эле кыргыздын жытын эле көргөзүп мына кыргыздын колориті биздики диатоника да бұл чексиз деген мына боз үйдө оймо чиймелердин баары чексиздин белгісін берип атпайбы Бұл жөн эле оймо чийме емес ошо оймо чийме құрақ туш кийишти чечмелеген энелерге ыраазычылык айтыш керек уста зергер жанакы саймал ташты чечмелеген улуу чоң аталарыбызга баба буба кубар жете жоту аталарыбызга ыраазычылык айтыш керек бұл бул деген илим билим ана ошону чечмелегенде гана сенин жолуң ачылат чечмелебей жөнлі тағыны тагынып алып илгери чет мамлекетке барсак ургаачынын оймо чиймелери сенде болсо энергетика туура эмес иштейт ар бир кимкисинде кайсы өзүнүн орду болот да <эпс> реэйди менен рат, анан ошентип ойносом жыландардын баары тың чорулдоп анан качып отуруп бир жерге тұрып калдым жыландар тегеректеп турат анан мен ойнодум айла жоқ эми бұлар ошого көнгөндөн кейін адам чакпайт қой деп анан қырғыз музыкасын ойносом кечке укпадыбы берки шырылдап аткан индустар келіп таң қалып анан басқа музыка шыққанда анан алар дагы ынанып угушту мына біздің қырғыздың ескі музыкалары мына мен чет мамлекетке илгери барганда эсимден эле баштачумун атай огонбаевдин бұл бул силердин бе дейді Bu neden can düğünü ergi göğe alıp gelip atasınlar diye. Anam çoğun ariyanağa çıkkanda anda saksafon da, hazır saksafonun ordunda mın dille oynayıp atpayım mı? Gez kez de, e, de mın oynayıp koyayım da. Anam o sol sebepten izleyim senin oynasam öyle elde-i muharratın olsun oluverir evet, bu bizim müzikada. Bu bizde Gansi diyen var olmuş. İzleyim senin oynasam öyle iki üç yol oynatıyoruz. E, can düğünü ergi göğe alıp, Anglisiçe çırpıp gelişir, iş orağı sıkıra deyip de pe, anglisçe, Э ә, бул биздин музыка десең эле жок болбойт американский музыка депчи саксофон менен мына ошон үчүн кыргыз музыкасы баардыгы тең музыка терапия керек музыка терапия деген эми укмуштай эми тим эле обондорун карабайсыңбы бүт тиги шералиевден баштап муса атай огонбаев бүт баары тең ушундай мезгил бир целая плеяда деп коет да орусча могучая кучка ушундай чоң чоң музыкаларды калтырыптыр да эми аны деген ар бир эле кичинекей музыканы симфония кылып койсоң ошону эле чет мамлекетке алып барып көргөзсөң тамшанат эй бул эмне деген музыка деп бизге ошондой жакшы музыканттар аранжировка жазганда симфонический оркестрга жазган оранжировщиктер болсо анда бүт баары тең жер жүзүн баары тең тамшанат эле ошо музыканы жазган шөкөттөгөн аранжировщиктер мисалы жанагы азыр эми техника өнүгүп калбадыбы компьютердин күчү менен да жазып койсо болот ушундай ооба н музыкасын чыгарып жана киного американецтер ошо компьютер менен эле жасат а жандуу да жазат айырмасы болобу укканда азыр деген жардам берүүчү батыраак бүтүрүш үчүнчү бир симфонияны илгери канча беш алты жылдап жазчу да азыр ошо компьютер менен жардам берүүчү система болгондон кийин сен угасың кайсы жерден күнөө кетирдим могу жерге эмне үчүн могу нотаны койгон жокмун же болбосо могу аспапты могу жерден чыгыш керек эле дегенде атайын оркестрге барып ойнотып а могу жерде мындай деп мен ошончо кырк кишини топтоп ойнотып қайра барып үйіне барып қайра келіп жазып убарачылыг көп болчу да азыр компьютерден жазып алып а могу жерде могу аспап калып калыптыр деп кошуп анан улам эметкен бат эле болот мына азыр деген заманбаптын учурунда төрт тарабы түп келишип атканда ушуну колдонуп туруп жазса болот мына азыр бизде союз композиторовда катуу өсүп аткан жаш муундар бар биз деген ушу турусбек чокеев агайыбызга жанында тегеректеп турган улуу муундагы агайлар ошолорго ыраазычылык айтам себеп деген шектеп эле қойшы дай қойшы сен жашабагарсың бар кет деп қазір жас муындардың ошолорго жол ачып беріп ызаттоо менен тарбиялап атат композиторлар келе кой сенден чыгат деп аға дем күч берип атат бизди дем күч деп сүйлөбөй эле духы бар деп туура эмес сөздөрдү сүйлөп дух деген дем күч эле ошого берип кел деп жетелеп аны ызаттоо менен кошо кучагына алып анан жаш муундар чыгып атат мына союз композиторов жакшы иштеп аткан мезгил азыр деген жаштар көбөйдү бири бири менен урушпай талашпай атаандашуу пайда болду эй муну жазап атам мен тигини жазап атам деп улам улам өркүндөп атат анын китептер чыгып атат жаш мектептерге ошолорго чыгарып атабыз бирок ошол замат эле ошондой аспаптуу чыгармалар жазылса жакшы болот эле да Цептіген деген ырчылык ырдай берет бирок аспапты кошо ойносо анда ошол ойноп аткан аспаптагы гармониясы отклонение модуляция полифония контрапункттарн баарын түшүнүгү пайда болот да илим билим экөө жетелешип жүрөт экөөнү чогуу ала кетсе болмок да вот ошондо артында турган шакирттерин жакшылап тарбияламак анан мен ырдайм деп койсо ырдайт жакшы ырдайт бүт баары сонун бирок бир кемчилиги болгонуда аспапта ошон үчүн аспапты илбе илбей эле коюп коюп атпайбы аны чаң басып кетип атат аспап үйдө чыгып үнү чыгып туруш керек үйдө ырдайбы бийлеп туруш керек өзүнө көңүлдү ден соолугуна пайдалуу нерсе да биз деген үндүн кучагында жашап атабыз да үндүн кучагынан биз чыга албайбыз эч качан сүйлөп атсак деле үн чыгып атат уктап атсак коңгурок тартып атасыңбы жөтөлүп атасыңбы чүчкүрүп атасыңбы көзүң ірмегенден бастап бүт бартын тең қимыл кыймыл аракеттин баары тең үн үн энергия mm -hmm. ошо энергия улуу муун орто муун кичүү муун дегенибиз низкий средний высокий частоты дейді да ошондойго кирет бар. ошон үчүн баланы деген тарбиялаганда боюнда бар кезинде жакшы музыканы угуп эргүүгө кирип анан сүйүүнүн чокусу мээримде ошого төккөндө бала башкача тарбияланат Anân, өзінің anân, О, шоншын, бірінші, асылқан, анан өзүнүн кесибин тапканда гана анан бактылуу болот ошон үчүн биринчи асыл кан анан касиет өнөр багыт багыттан кийин анан бакыт болот эне бактылуу болсо баласы бактылуу болот энеси ден солықты болсо баласы ден солықты болот улуттун ден соолугу болот да бүт баары ошон кыргыздын аспабын даңазалабайынча ушуну өстүрүп өркүндөтүп ар бир үйдө бирок кийин юрист болуп болып экономист болуп кетеби бирок түбүндө өзүндө мындай ак сөөктүү адамкерчиликтүү ыйман боорукерлигтүү кечиримдүүлүгү сабырдуулугу бүт бартын түп келишкен кыргызмын деп турган жарандар пайда болот демек музыканын таасири музыканын касиети ушунун барында. музыка адамды баягы муң кайгыдан керек болсо кубандырат керек болсо баягы согушка аттанып атканда дагы музыканын күч күч ана күч күчү менен барганда демек мына бешик ырларын карабайсыңбы бешик ырлары бешик ырлары кана могу эмени берчи алдей дегенди могу сыбызгыдан баштап берейин турсун деген агайыбыз болгон ушу ушул маданиятта ушул иштеп кеткен композитор өзү ошонун музыкасын мен уккан сайын эле эргүүгө кирип кетем эмнегедир бул музыканы көп ойнобой калды да кана берсең ойноп көрөйүн келиңиз жакшы чыгарма угалычы <clears> ... <throat> бар болуңуз агай бар болуңуз кыргыз республикасынын эл артисти курмангазы азыкбаев алдей деген музыка алдей ал деген музыка алдей деп анан сөзүн карасаң мына рысбай абдыкадыров акебиз керимбаев тагаев hmm. досмамбетова казыркы биздин обончулардын баары сөзүнө маани берчү мунерде алдей десе баталансын дейді бала hmm. анан баланы тарбиялаганда түйүндүк кесинде тарбиялап ошого кыргыздын у жана башында айтып кетпедимби радио менен кыргыздын комузун күүлөрүн бергенде анан жакшы инсан болуп чыгат канында сүйлөгөн сөзү дагы таза өзүнүн ой жүгүртүүсү бүт бар төп келишет мына ошол композиторлордун ошол эле акындардын жараткан эмгектери кыргыздын бир нукура колоритине айланган ырлары классикага айланып бүгүн дагы дүйнөгө алып чыгып атпайсыздарбы ошол ошол эсимде ошол рысбайк кадыровдун издейм сени жана башка музыкалар ошол музыкалар ә, сиздин астыңызда турган ар бир аспапка түшөбү же ә, аспап тандайбы музыканы бүт аспап баары тең могу аспаптар менен ошол жанакы бизде ырдалып атпайбы кыргыздын ырлары бүт баары тең эми улукман мындай болуп атат да мен ушунчалык өзүмдүн кыргыз элин сүйөт анан кыргыздын үрп адатын салтын тарыхын санжырасын дастанын эпос манас атасынан баштап кыргыздын болгон баалуулуктарын баары тең эле чокуп чокуп үйрөнүп атып көп нерсени ойлонот экенсиң мен кыргыз болуп төрөлгөнүмө кудай таалага чексиз ыраазымын ата тегеме миң мерте ыраазымын эң жакшы белек ушу кыргыздын аспабы менен жүз элүү мамлекетти кыдырганыма ататееме ыраазымын ошонун канча деген кылым каарыткан кыргыз эли ушундай аспаптар берип э могу унутулуп калган аспап ушуну алып чыгышың керек деп кайра айткан сайын ошонун артынан ушин себеп ушул аспап менен кыдырдым да мен кантип жөн эле бийчилер деле ошол кыргыздын аспабы менен ойногон музыка менен кыдырат кайсы жер мына кайсы жерде мына дни культуры москва болуп атат кыргыздын аспаптары кетти өзүңдүн жүзүңдү бетиңди жүрүн турушунн баары ушу ушул салттуу нарктуулукда ушунун баары колдонот ошон үчүн аспапты үйрөнүп билип алган бул эч качан тоскоолдук кылбайт кайра пайдалуу болот себеп илгери мен испанияда португалияда жүрүп анан бир жака келип европаны кыдырып бүт эчтеесин калтырып атсам бүт өлкөлөр берки бразилецтер деле гитарасын көтөрүп кечкисин мындай чогулуп ойнойт экен биздин кыргыз балдар келип отурушат чоңдордун балдары да Еш бир аспап жанында жоқ. комузун көтеріп кеткен ечки жоқ. ошондо намысына тийгем ошо балдар эй кичинекей кезиңерде ата енеңер мен ойлонду депчи ала кетсе ошол жерде турса кандай болот мына кээ бир биздеги жарандарды көрүп калам тиги кореяда болобу тигиякта өзүнүн аспаптарын көтөрүп алып ойноп жүрүшөт башка улуттарга даңазалап коркпой өркпөй жүрүшөт россияда деле осында ар бир аспапты жанына алып алып ойносо өзүңдүн сенин мөөрүң мына мен моундай деп ордуна коесуң да ошон үчүн аспапты ар бир үй бүлөдө ойногон сайын ошол үй бүлө кыргызча тарбияланат деп ойлойм ар <tabi> бир үй бүлө деп калдыңыз өзүңүздүн <tabi> үй бүлөңүзгө дагы айталычы ә, балдарыңызды дагы ушул музыка дүйнөсүндө тарбияладыңыз менин билишимче нурсултан ондон ашык аспапта кол ойноот э ә, анан нурайым дагы ушул музыка дүйнөсүндө жүрөт басқаларды келгіле деп атам аспапты үйрөнгүлө мына жасап берейин алгыла деп атам деп атасыз келбегендер болуп атат ал эми балдарға жоқ дегенде мурас кылып өткөрүп атасыз да ал нерсени кандай ошол эле тарых таржымалын жакшы бе негизи днк боюнча айтып кетейин кыз бала атага жакын да кыз балам нурсултандан өтүп кетти да ал болбой эле өжөр мени тарткан бул аспапты дагы үйрөнүп атат Бұндағы дагы сарынайды үйрөнүп атат бір туаны қаранай бар hmm. ал басқа тональностто да Енді бұл оркестрге чак келчү аспаптар да анан ошол себептен бүт барын эле үйрөнүп анан қазіргі мен даярдап отқан балдарым бар Қазір модный болуп калбадыбы мындай балконский деп алар келіп үйреніп атат эми ошол эме үйрөнгөнү жакшы да Үйреніп, тура эмес ойнап қойса ұялып тигиндей үйрөнүп алып кеткені қайра жақсы болады атат да анан бизде кээ бир бар эй аяка барсаң ал халтура деп дана халтура өзі ойнобой эле жөн эле чиновник болуп алгандар бул халтурщик аспапты ойнап ошо менен жуурулуп жүргөндөр бар бизде кээ бир жерлерди карасаң жөн эле аспапты билбейт бирок деген музыковед болуп алгандар бар бетке айткан заары жок мен бетине айтам кээдилер жөн эле китептин форматы менен тарбияланган а сөзү менен иши чак келбейт бап келбейт дап келбейт кана hmm. айтып берчи анда ойноп берчи моундай десең мен мына деп китеп а ал плагиатство китептен айтқан музыковед критик композиторлар ар дайым шығармасын чығып чыгып ойнойт мен мисалы айтам бұл бір ректор бар да өзі эч қачан аспапты қармаған мәз бирок композитор hmm. таң каласың да анан келип туруп ә, ойнап ойноп берчи сақ сахнага шыққан эмес ойнаған а деген бар Расияда чы, токсондон ашты оркестрмен менен дагы эле ойноп мына ошондойлорду композиторд элге чыгып өзүнүкүн жарыялап ойноп кабзондон баштап тарбиялап салган hmm. ошон үчүн менин миссиям өзүм берген б... өмүр бою ушул аспаптарды даңазалап анан жаш муундарга өткөзүп беришим керек hmm. ошон үчүн жана музей центральный азия деп атпайбызбы борбор азиядагы эң чоң музей менде жетише албай калып атпаймынбы аны эми дағы құрыш керек экен тигинисин анан шығармашылық жол қалып қалып атат бирок жаратканга ыраазымын ушол ден соолук биринчи байлык ден соолук артына өзімі инвестиция қылып тұрып, момундай курсакты жоготуп басқанымда 18 он сегиз баладай болуп каныман баштап акчанын баарын өзімі өзүмө ден соолугума жумшадым үй бүлөмө эй муну ич могуну ич моу чөптөн ичкениң тура жолго түшкүнүң деп бүт баары менен анан ошол эртең мененки турганда дене тарбияң кошо кетет сууну ичкенде дагы муну сүйлөсүң ой жаратканга ыраазымын ошо ичип аткан суума ыраазымын берип аткан абаңа ыраазымын тийип турган күнүңө ыраазымын Асманымыз ашық, жерибиз тынч элибиздин ынтымағы артсын ырыс кеши келе берсін, нарқыбыз дөөлөтү менен жүрсін. жүрсүн жерді бердің жаратқаным, жаратканым арышан суулар баққан, жылғадан жылгадан күмүш чынжыр булак аққан. төрт түлүктү малга жай көп уруктуу даңга бай қылдың, теңір тоону ала тоону салып шеп қылдың. пейилибиз ааламдай бийик болсын, кайратыбыз жердей қалың болсын, илимибиз деңиздей терең болсын, ақыл эсибиз асмандай бийик болсын, жараткандын нуру жасын, ақ жалғасын деп анан ошондо суудан айтқаныңыз келсин мына болсын болсун айкңыз келсин да көріп турат бизди тегеректеп турганын бар түрүү оюңду тазаламайынча сөзүң таза емес сөзүң тазаламайынча ишиң таза емес ошон үчүн ушул аспаптар менен жуурулушуп жаш муундарга үйрөтүп атканыма мен тобо тобо кудайга шүгүр дейм кабыл алуусу кандай болуп жаштардын ошол эле өзүңүз айтып калдыңыз балкондогу балдар деп калдыңыз тарбиялап атам үйрөтүп атам деп атасыз қабыл алушы жақсы жакшы ба? бар ба анан мындай да деринде бар бала алып кетеді экен тээтиги түбүндө бар ал бала бул аспапты ар бир эле бала үйрөнө албайт ал үйрөнө албайт могуну үйрөнө албайт себеп дегенде көп саксофонисттер ә, келип ә, деле ә, ә, үйлөсө кандай деп а муну үйлөп атып анан аппликатурасы келет да то есть изи hmm. мына койду айдасаң ошо издер калып калат го бул жол менен койдун изи менен кете бересиң анан аска зоодон адашпай кайра келесиң да ошондой муну үйлөш керек анан тилдин гимнастикасы йоганын системасы кетет hmm. анан тил көп нерсени ойнойт жөн эле лигата ойноп коюп атпайбы бул жерде көп нерсеси бар а бирок чет мамлекетке барганда артыңа сая түшүп алат мен бир мактанып кетишим мына жакында могу ә, факел деген конкурс болду россиядан келген эмелер профессор академиктер мариинский театрдан келиптир эми ушул аспаптарды угуп алып эшикке чыгып дем десем артыман ошо жанаы столундагы тамактарын тыштап коюп бүт баары жабырктап сүрөткө түшүп анан суроолорду бере баштады ар бир суроосуна жооп берсем айтып атат эй сен мариинский театрга келип бир сыйра лекция окушуң керек экен да орусча дагы жакшы сүйлөйт экенсиң дейт да анан бул илим бул манас илими бул биздики эмес ошо берип аткан илимди жайылтууга эсэс мүмкүнчүлүк бере көр деп атабыз жаратылыш ошону берген сайын сен жеңилдейсиң илимди өзүңө камтып алба бул напси чоң çoң... жеңиш керек напсиң мен мен деген текеберчиликти эгоизмди жоюш керек дагы ушул аспаптарды алып калып анан мен жана айтып мақтан мактануучу нерсе бул қазір мақтан олай бир жарым миң репертуар мээмде бар экен компьютер болуп калыптыр ошону hmm. ойногон сайын эстеген сайын мен муну эмне ойнобой атам деп кайра эскиге кайрылып келсем эй укмуштуудай сонун музыка жазылган му деп кайра сүйүнөм анан あの күч кубат менен чыгасың эртең менен чыкканда жаратканга ыраазымын деп эмечи агай ушул канча жылдан бери мына жаштыгыңыздан бери ушул аспаптар менен өзүңүз айтып калдыңыз күндө эле кучакташып отурам депчи ушунча жыл өттү нечендеген ушул кыргыздын нукура музыкаларын ойнодуңуз эмне композиторлордун чыгармаларын дүйнөгө жар салдыңыз анан бир жүрөктө жан дүйнөдө музыка жашаган адамдан дагы музыка чыгат да өзүңүз дагы ушундай музыкалар жараттыңызбы автордук толтура экен ошону казыр баякы эми башында жалтанчумун чындыгын айтканда бул эгоист өзүнүн чыгармасын ойноп атат деп акыркы ушул эки үч жылдын ичинде өзүмдүн оркестриме азыр мына сайыкбай карылаев атабызга арналган чыгарма бар манас формасын эми укмуш оркестр дагы ойноп кетти бүт баардыг ойноп кетти анан берки эстрадный формада дагы бар өзүнчө и тиги кароолдо турган тоонун чокусунда турган ошол жака эргүү келгенде жазып койгон музыкаларында азыр оркестр ойноп атат эми бүгүн мен аспапты тааныштырыш үчүн ал музыкаларды алып келген жокмун мындай эле бул жерде бар аспап менен бир менен эл анда кел мен кожо деген чыгарманы ойноп берейин силерге бул дагы сонун мен атайын музыка терапия деп атканым аранжировка кылып атканда кайсы жерде кайсы аспап кетет ошону билген киши гана Тура аранжировка кылат да мына кожо деген шығарманы ойнап берейін келіңіз hmm. yeah. бар болуңуз бул чопочор чопочор чопо чоордун эң кичинекейи да небереси чөбөрөсү деп отпаңыз ошондой бөл канча түрү бар эми көп та бүт тональностто болуш керек бұл аспаптар Темір ооз комуздун дагы аям менен айтылышында мындай дейді, екі тилдүү болған дейді. Темір ооз комуздун ооз комуздун бир эле тилдүү болуп атпайбы экиолд анан бізде жыға обоз комуздун дагы бир жип менен мындай болуп атпайбы мындай какмасы бар экен тияка чейин кеткенде түпкү эмне билбей каласың да мына ошондой тембральныс бул компьютерде жок нерсе бул экологический таптаза адам баласы мына венада жүрүп ойнодум мен австрияда тиги анан швейцарияда бүт барлық жагында скандинавя мамлекетине бергенде тим булардын түпкү жана туюм ойгонот туюм бул генетический память сезим аң сезим анан туюм ушул үчөө ойгонуш керек да ар дайым ошон үчүн кудай таала кулакты берген кулактан башка сезимди берген ошол моторика иштесин деп бул аспаптарды билген ошон үчүн бизде эки полушарие деп атпайбыбы биякта ошондо рептильный моз ортосунда моуну адаштырып кеткен ортоңку бузуку бар мээбизде ошол сабырдуулукка эметиш үчүн ошон үчүн биринчи дем алып бирөөгө аябай ачууң келип атса дагы деп шилекейиң жутуп турсаң анан бул иштебей калат рептильный мозг деп коет ушун баары ушул музыканын ичинде экен да музыкаганы касып касып отура берсең эле илим чыга берет экен да а илимге кирмейинче адам баласы жөн эле соодагер болуп өтүп кете берет кыргыз музыкасы деп атабыз бүгүн нукуралуулугу деп атабыз анан ушул кыргыз музыкасынын жаратуучулары буга чейин болобу бүгүнкү күндө жана өзүңүз айтып атасыз композиторлор союздары жакшы иштеп атат жаш композиторлорго дем берип атат күч берип атат шыктандырып атат деп анан плагиат деген нерсе бар да баягы окшоштук үндөштүк же музыкада музыка тилин түшүнгөн адамга үндөштүк боло береби айрым бир сынчылардан угуп калабыз сиз айткандай бул мыкты чыгарма болгону менен ал деген башка бир чыгарма окшошуп калган дегендей сиз талдоочу катары ошону ойноп баягы практика жүзүндө аралашып жүргөн катары кыргыз музыкасында плагиаттар көбүрөөк кездешеби плагиаттар деген окшоштуктар жазуучуларда деле көп да плагиаттар кээ бир жанакы докторский эмеден бир жек кошулуп анан үстүнө кошуп эле анан кооздоп жаза берет анан плагиат музыкада деле ошондой болгон жана совет доорунда биз ырдап жүргөн пионер ырлары же болбосо дружба же болбосо товарищи деген ырлар бар танкисттер жөнүндө ырлар бүт баары тең жана фашисттердин музыкасынан алынган аны билип эле жүрчүбүз бирок айта албайсың да эмете албайсың анан бул плагиатта көбүнчөсү кээ бир уже дэринде жок нерселер болуп калганда да киши урдайт тиягынан урдайт биягынан урдайт дағы дагы бирдемелерин кошот окшошпой қалды деп бирок кыраакы көрөгөч киши тамай білет та а могу жерде могуну тиги жерден тиги тиги деп элечи кураштырыон деп туруп көп нәрселерін біз билип эле айтып коебуз ошон үчүн баягы эргүү дейт эргүүгө келгенде анан толкунданып мен чыкпай калам да студияман балам тамак ысык тамагым алып келип берет чайым алып келип берет ошол жерде отурам чыкпай ошого сопсоо туруп мас боласың да мына ушул чыгарма тим жазып аткан нерсеңе бирок ыраазычылык тияка кетип атат ар дайым ыраазычылык кылыш керек да ойноп атып анан жазып бүткөндөн кийин эмне деген ден пайдаласың пайда чыгармачылык киши өзгөчө болот жөнөкөй эле катардагы кишие эмес булар жанагы тирүү бирок өлүк деп айтып жүрөм го булар бирдеме чыгаргандан кийин ушунчалык энергия кетет кудай таалага ыраазычылыгыңы айтасың ата тегеңе айтасың мен бул устатчылык менен айдар уста деген чоң уста болгон биздин аталарыбыздын чоң атабыздын айдар уста жана зулпукор кылычын Тайлақ баатыр атабызга кырк күндө жасап берген Тайлақ баатыр атанын кылычы ушу мен айдар ата уста мен эметкен мен тияка чейин кеткенде тиги эме отуз атага чейин жетпедимби изилдеш керек изилдемейинче болбойт анан бул санды жөн эле жыра бербей ошо тиги эне тарабыңды да ата тарабыңды дегенде гана анан астыга жыла баштайсың анан бул аспаптардын өзү бар да ошон үчүн илим билим ар дайым керек жакшыга жанаш деп атап атпайбы баардык жакта теория менен практика айкалышып туруш керек ар дайым ар дайым поездун эки релисиндей кетиш керек экен да бирдей ошондой эле кыргыз музыкасынын бүгүнкү акыбалы кыргыздын нукура музыкасынын эртеңки келечегин кандай көрө аласыз кандай көз караштасыз ир ж жанрларга бөлө турган болсок баягыл жаштардын табити өзгөрүп баратат эстрадага ыктап бараткандай сезилет албетте бул ұлы өнөрдү улуу аспаптарды аркалаган жаштар жок эмес бирок азырақ. Азырақ. туура айтасыз мындай болуп атат Жас десе эле бул американский деп атпайбы джаз кыргыздардын өзүндө саякбай карылаевдин элементтерин ар бирөөсүн майда чүйдө эесең бул джаздын бир элементтерин муну жылдар келип таң бар экен да ошону чыгарыш керек экен деп тамшанып эми джаз десе бул гармонияы джазовый гармонияны кошо билиш керек да миксалидийский даийский фригийский бер жакта классический фондон башка көп эмелер бар звукоряддар анын ичине киргенден кийин сен чыга албай каласың башыңды малгандан кийин аи бул эмне экен деп ошону рейтине ыраатына эрежесине коюп коюп туруп ошол менен кетиш керек джазды ойнодсе эле американский жаз эмес кыргыздын жаз деле мына тагаевдин чыгармаларын мен джазовый кылгам бирок кыргыздын жазы бул Бұл деген тээ түпкү кыргыздын да музык мына сага джазбүт эле джазовый вариант муну аранжировка кылганда ошондо джазовый музыкант қылса анда бул деген азыркы замандан калбай чак бапдап келишет аранжировканы жазғанда жөнөкөй эле тойский музыканттай кылып жазып атпайбы ошон үчүн си болбойт өзгөртүш керек ошондой эле о өзүнө оркестрдин өзүнө ушул аспаптарды соло ойногон жок да соло ойногон аспаптар жок бүт барып тең эле жана кырк киши бирдемени унисон ойноп койду ошо менен боло а мунун өзүн чыгарып туруп тура калып ойноп анан кайра отура қалып ойнап эмне болып атат шет мемлекетке барганда эмне бұлар уялбайт музыкант болдың ба кичине жинди чалышыраак болуш керек коркпой үркпөй ошо жата қалып ойнап кайра туруш керек шет мемлекетке барганда эмне кылышат мен рахмат өзүмд мүнөзүмдү көргөзүп туруп эле эметем да албетте мына ушул музыка дүйнөсү баягы музыканы түшүнгөн адамга котормочунун кажети жок дейт кыргыз музыкасын нукура музыкасын кыргыздын улуттук аспаптарын арбытып арышын дагы да болсо кенен жайдыртып дүйнөгө таанытып жүрө бериңиз сиз менен бир саат бул темада сүйлөшүү аздык кылат дагы да көптөгөн эфирлерге чакыралы кенен сүйлөшөлү өзүңүз айткандай эң башкысы жараткан сизге ден соолук берсин кыргыз музыкасын дүйнөгө жайылта бериңиз анан сөзсүз түрдө мыкты өзүңүздөй шакирттерди тарбиялаңыз дейли ардактуу маданият каналынын көрүүчүлөрү кыргыз радиосунун угармандары бүгүнкү бир сааттык бир көз өттү окшойт агайга ыраазычылык билгизебиз кыргыз республикасынын эл артисти үчүнчү даражадагы манас орденинин ээси адам оркестр курмангазы азыкбаев коногубуз болду улукман атабеков сиздер үчүн кызмат кылдым эртеңки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө кайыр кош